Жемқорлыққа қаршы тұру күшетілуді. Алсақ қаржы министрлігінің алдында атайын әдістештірілген фонд түзілді. Ал коррупция менен күрешу жатында іштеген қоғымды құйымдардың ішін қолды мақсатын көздейді. Бұл туралы президент Садыр Жапаров антикоррупциялық ішкерді кенештің алғашқы жиынында білдірді. Отырымда бардық тараптар коррупцияға байланышты орчынды ойларын ортаға салып сұнышларын берішті. Жиындың соңында атайын резолюция қаулы алынып бірқатар шешімдер қаралмай болды. Біз алдыда маяк программасынан бұл сағаттағы шығарылышында дәл ұшыл бағытта сөз қылабыз. Студиябыздың қонағы ішкі істер министрлігінің қоғамдық кеңесінің төрағасы Ялкун Даутов ағайыз бар. Саламатсыз ба, ағай. Қош келіпсіз. Мынакей ошо кечеки коррупцияга каршы ишкерлик кеңешинин биринчи жыйыны болуп өттү. Эми мына коррупция менен күрөштү. Бул тактика, стратегиясы алмашты десек болот. Бул албетте бир эң маанилүү нерсе десек болот. Анан ушул кечеки жыйында кандай маселелер дагы көтөрүлдү? Президент анда бир катар суроолорго жооп берип өзүнүн оюн да билдирди. Ушуга токтолсоңуз. Саламатсыңарбы. Кечээ президент Садыр Нурожоевич абдан чоң бүгүнкү күнгө керектүү маанилүү диалог жыйын өткөрдү деп эсептейбиз. Анткени баарыңарга белгилүү болгондой 3 ай мурун президент жарлыгы менен антикоррупциялык ишкерлик кеңештин түзүлгөн, генеральный секретарь бекитилген, ушундай эле генеральный секретардын алдында жумуш топтор бекитилген, бир топ иш чараларды аткарган. Кечээ болсо президент өзү ошол алдында төрага катары чоң жыйын өткөрүп, эң негизги ой максаттарды, биринчиден коррупция бир жылдын ичинде кандай иштерди аткарды, кыска маалымат берилди. Биз баарыбыз көрүп атабыз, бүгүнкү күндө коррупция менен күрөшүү жөн эле сөздө эмес, конкретный түрдө ишти алып барып атат. Укук коргоо органдар, УКМК, башкы прокуратура, ички иштер министрлиги бул жагынан көп иштерди алып барып атат. Мына бюджетке карасак 7 миллиардтан ашык сом бюджетке түшүптүр. Ушул коррупцияга шек болгон, коррупция аралашкан чиновниктер, мамлекеттик, муниципалдык чиновниктер алардын ошол зыян келтирүү максатында акчаларды урдаган, ошол акчаларды кайра кайтаруу максатында бюджетке акчалар түштү. Андан сырткары биз дайыма айтып атабыз, бизнес чөйрөгө, инвесторлорго шарт түзүү максатында президенттин эки эң негизги жарлык кол коюлган. Бул биринчиден ошол бизнес чөйрөгө максат жардам катары максатында, ошол аларга шарт түзүү максатында мына өзүңөр белгилүү болгондой каржы полиция жоюлган, УКМКга тийиштүү коррупция каршы кызматы жоюлган. Ушундай эле аларга көп нарашчылык арыздар түшкөн бизнес чөйрөдө. Азыр болсо бул органдар жок. Мындай аткандай ачык айкын атаандаштык болуп атат. Бизге инвесторлор тартуу максатында көп иш чараларды алып барып атабыз. Бул эң негизги ошол жерде лицензия сатып алуу, лицензия берүү, анан бизнеске шарт түзүү максатында мындай айткандай текшерүү азайылды. Бул түздөн түз ошол биздин президент тапшырмасы болчу. Анан сырткары кечээ болсо ачык диалог болду. Биз ачык эле айтышыбыз керек. Жарандык коом, бизнес өкүлдөрү, мамлекеттик органдардын кызматкерлери, министрликтер, башыбызда президент, ошол антикоррупциялык ишкердик кеңештин эң негизги максаты бул ачык диалог түзүү максатында, ушундай эле көп коррупцияга каршы маселелерди чечүү максатында. Анан сырткары мен оюмча бүгүнкү күндө убакыт келди, баарыбыз биригип ошол жаман көрүнүш менен коррупция негизи кечээ президент айтып кетти, бүт мамлекеттерде коррупция бар. Бирок тилекке каршы ар бир мамлекеттин өзүнүн стратегиясы, платформасы, концепциясы бар. Ошол концепциясы алкагында ар бир мамлекет өзүнүн жумушту алып барат. Бизде жаңы концепция болот. Ошол концепциянын долбоорду кечээ баарыбыз биз жактырып колдодук. Ошол концепция алкагында жаңы стратегия жазылып чыгат. Бул 21-24 жылга. Ошол стратегияда бүт иш чаралар, ар бир мамлекеттин органдардын мындай айткандай тийшеси, кандай иштерди алып барыш керек, анан тышкары кандай пландар менен иш алып барабыз. Мурун ар бир органда өзүнүн план бар болчу. Бүгүнкү күндө президенттин алдында бир эле стратегия, бир эле концепция алкагында бир план болот. Ошонун алкагында биз өзүбүздүн жумушубузду алып барабыз. Абдан жакшы. Эми Ялкун мырза, ошол сиз айтып өткөн ушул бир катар мамлекеттерде ушул коррупцияга күрөшүү менен алектенип келет. Анан эң эле мына маанилүүсү бизде ушул кеңештин төрагасы болуп президент өзү башында турат экен. Анан өзү дагы мына ушул Кыргызстанда чоң системалык өзгөрүүлөр болуп
жатат деп кече баса белгилеп айтты. Ошол эле учурда баягы өлкө жаңылануу жолунда тез ыргакта кетип жатат деген дагы пикирин билдирди. Анан эми ушул коррупция менен күрөшүүдө негизги азыркы учурда кыргыз коомчулугуна жаңы идеология керек деп дагы баса белгиледи. Ушуга дагы бир аз токтолсоңуз. Бизде мындай айтканда коррупцияга каршы өзгөчө ан-сезим, ушундай эле улуттук деңгээлде идеология, ушундай эле баарыбыз жапа тырмак болуп, коом биригип, ошол жаман мындай айтканда көрүнүш менен биз күрөшүбүз керек да. Ошону Садыр Нургожоевич айтып кетти. Анткени жалаң эле президент же мамлекеттик органдар же болсо укук коргоо органдар бул жаман көрүнүш менен күрөшө албайт. Бул жерде коомдун жардамы, элдин жардамы болуш керек да. Ошондо биз абдан жакшы жыйынтыктарга жетебиз. Мисалы, кечээ да белгилеп кетти, Сингапурда Ли Куан Ю ал 30 жыл бийликте болуп, президент болду, премьер-министр болду, жогорку кеңешти башкарды, алардын сенатты башкарды да, бирок алар ошого жетти. Бүгүнкү күндө Сингапурда коррупция жок. Бул абдан жакшы көрүнүш деп эсептейм. Анткени алардын идеологиясы ошого жол берген да. Биз бүгүн жаңылануу идеология менен, тазалануу идеология менен ошол коррупция менен күрөшсөк туура жол деп эсептейм. Мына президент ошол жолду баарыбызга сунуштап атат. Президент айтып атат, баарыбыз ошол менен күрөшүшүбүз керек. Саясий эрк бар. Укук коргоо органдар бул тарабынан мына күнүгө биз көрүп атабыз. Социалдык тармактарды ачсак, расмий сайттарды ачсак, күнүгө кармоолор, камоолор болуп атат да. Бул бүгүнкү күндүн чындыгы. Ошол үчүн бул жерде коррупция менен күрөшүү жакшы жагынан иште болуп атат да. Бирок тилекке каршы бул жетиштүү эмес. Анткени бизде мындай айткандай бытовая коррупция деп коебуз. Орусча айтканда бул жерде биз бүт жерде саламат сактоо министрликте, билим берүү министрликте, каттоо кызматында бүт жагынан ушундай биз көнүп калган адат. Мурунку адат менен да кишине акча берсем, маселени чечем, очередьте турбайм, же мага сапаттуу мындай айтканда билим берүү берет, же болсо мага саламат сактоо министрликте бир мындай справка мравка алганганда ушундай биз көнүп калганбыз да, ошондон биз алыс болуп, бул жерде мамлекеттик кызматтар, мамлекеттик ишмерлер алар деген биринчиден ошол шарт түзүп бериш керек да. Ошол үчүн президент айтты, бүт жагынан ал менен күрөшөбүз. Баарыбыз ошол менен биринчиден алек болобуз. Ол негизги бир жылдын ичинде ошол коррупция менен күрөшүү болчу да, өзүңөр белгилегенде. Азыр болсо мына шайлоо жөнүндө айтышыбыз керек. 28 октябрда 28 октябрда жарлык кол коюлган, мына 1 ноябрда жарлык кол коюлган, ошо таза шайлоо өткөрүү боюнча 28 ноябрда шайлоо өтөт жогорку кеңештин депутаттарына. Ошол үчүн бүт шарттар бүгүн түзүлдү. Административдүү ресурс колдоо жок. Колдоо жок. Биринчиден, экинчиден добуш сатып алуу боюнча мына президент айтып атат, бул да бир коррупциянын бир түрү. Ошол жерде азыр мыйзам чегинде мисалы ошондой жаман көрүнүш менен кызматкерлер болобу, талапкерлер болобу, ошондой эле саясий партиялар болобу, алар жоопко тартылат. 1.5 жылдан 2.5 жылга чейин. Бул деген жазылган мыйзамдачы. Ошол үчүн биз баарыбыз ошондой жаман көрүнүштөр менен шайлоо процессинде болобу жана башка жалпы мындай процессте болобу, биз ошого жардам беришибиз керек да. Ошол үчүн бүгүнкү күндө антикоррупциялык ишкердик кеңештин эң негизги максаты бул биринчиден көпүрө эл менен мамлекеттик органдын арасында биринчиден, экинчиден ошол мамлекеттик органдарга да жардам берүү, үчүнчүдөн бизнес жүрөөгө шарт түзүү, жарандык коом менен ачык диалог түзүү максатында түзүлгөн. Бул аянтча күнүгө иште берет. Мына биз өзүңөргө белгилегенде ошол таза шайлоо өткөрүү боюнча АДСнин платформасы ачылган, платформа БШК менен түздөн түз байланышта бар. Ушундай эле сайттарда, анан кийин башка каналдарда да баары ачылып, мына мисалы мыйзам бузуулар болсо бизге кайрылгула, биз мыйзам чегинде карап беребиз, же болсо ушундай эле укук коргоо органдарга сопровождение жасап беребиз да, мыйзамга юридикалык баа беребиз деген максатында ачылды. Бүгүнкү күндө мына кечээ да ошол жыйында айтылып кетти. Бүгүнкү күндө шайлоо процесси абдан мындай бир нугу менен мыйзам чегинде келатат. Жаман көрүнүштөрдө болсо өзүңөр белгилүү болду, мына бүгүн бир талапкердин агитаторлору акча тараткан жеринен кармалды, анан социалдык тармакта чыккан маалыматтар боюнча Мариповтордун бул боюнча азыр ички иштер министрликти сотко чейин өндүрүш иштерди алып барып атат, текшерип атат да. Мындай айткандачы, менин оюмча биз мына бүгүнкү күндө
бүт мамлекеттик органдар түшүнүп жатат да. Административдик ресурс колдоо болбойт. Бул мыйзамсыз. Экинчиден, ушундай эле талапкерлер да түшүнүш керек да. Бул коррупциянын бир түрү. Мисалы, бир нече акча бергенден кийин ал берген акчада берген да, акчаны берген да адам, алган да адам, бул уже коррупция алашкан адам деп эсептелмейт да. Түшүнүктүү, абдан жакшы ой пикириңизди билдирдиңиз. Чынында эми ушул коррупция менен күрөшүүдө ар бир ушул мамлекеттик жаран өзү дагы салым кошуп жапа тармак келишсек, мына ушул нерсени алдын алабыз деген ойдобуз. Ошол эле учурда мына коррупция менен күрөш бирдиктүү жүргүзүлүшү керек. Ушул президент дагы мына жемкорлукка каршы туруу бир гана укук коргоо органдарынын милдети эмес экенин дагы белгиледи. Анан ошол эле учурда мына эгерде коррупцияны алдын алууда кандайдыр бир маалыматты берсе, ал жаранга дагы кандайдыр бир сыйакы көрсөтүү менен ошол коррупцияны алдын ала алабыз деген дагы ой пикирин билдирди. Ооба, бул жагынан абдан жакшы көрүнүш деп эсептейм. Анткени каржы финансылыгы өзүнүн долбоорду сунуштады, биз да баарыбыз колдодук. Улуттук банк ошол каражаттарды каяктан алабыз деген суроого жооп берди. Президент да колдоду. Менин оюмча, мисалы, чоң коррупция аралашкан мамлекеттик кызматкерлер, же болсо муниципалдык кызматкерлер, же ушундай эле бизнес чөйрөнүн өкүлдөрү, алар да мындай айткандай таможня, салык системасында аралашкандар болсо, ошолорду ачыкка чыгарып маалымат бергендер аларга мындай айткандай бир 5%, 10%ге чейин акча төлөнүп берет деген, бул деген азыркы күндө талкуу болуп атат да. Бул менин оюмча башка мамлекеттерде бул абдан жакшы колдонуп турган практика деп эсептейм. Анткени биз баарыбыз көрүп атабыз, бүгүнкү күндө ушул коррупциянын аралашкан абдан мындай бүт тармак тарап кеткен, чын айткандачы, тилек каршы бүт жерде чоңдон баштап кичинекейге чейин ошого аралашып, азыр мына ошол бир жылдын ичинде канча кишилерди кармады, мисалы карасак маалыматтарды абдан көп. Бул негизи СНГ мамлекет арасында биз биринчи орунда турат экенбиз да, ушул коррупция күрөшү боюнча. Анан сырткары бюджетке канча акча төктү, бул да бир мындай жыйынтык деп эсептейм да, бир жылдын жыйынтыгы. Бул абдан жакшы көрүнүш, көп акча түшүптүр да. Ошол эми экинчи мындай ар бир маалымат берген жаранга ошол акчаларды төлөп берүү максатында бул долбоор колдонулду. Мен оюмча кыска мөөнөттө ишке ашып баштайт да. Жакшы, эми мынакей ошол коррупцияга каршы иш аракеттердин артыкчылыктуу багыттарын алайык. Мына коррупцияга каршы күрөшүү боюнча агартуу иштерин жүргүзүү, коомдо коррупцияга каршы атмосфераны түзүү үчүн коррупцияга каршы иш жүргүзгөн коммерциялык эмес коомдук уюмдарга мамлекеттик колдоо, анын ичинде каржылоо чараларын караштыруу зарыл экендиги дагы айтылды. Анан ал артыкчылыктуу багыттар жана иш аракеттерге дагы бир аз. Бул жагынан толук кандуу биз баарыбыз колдодук. Анткени өзүңөргө белгилүү болгондой, мурун жер маселеси, жер менен коррупция аралашкан биздин чиновниктер, керек болсо премьер-министрге чейин камалып кеткен да. Бул деген абдан жаман көрүнүш болчу да. Азыр болсо мына Бишкек шаардын мэрин карасак, бүт мэрлер эгемендүк алгандан кийин 80% жер менен камалган экен, же сотко чейин иштер болгон, же соттун чечими чыккан да. Бул абдан жаман көрүнүш деп эсептейм да. Ошол үчүн бүгүнкү күндө ошол жер маселеси аябай оор турат да. Анткени бүт жерде мыйзамсыз басып алуулар болгон, мына 2005-жылы, 2010-жылы да, мына азыр болсо президент ушул маселени жөнгө салып, мыйзам чегинде чечкенге бүт шарттарды, аракеттерди жасап атат. Бул абдан жакшы көрүнүш деп эсептейм. Анткени биз баарыбыз укуктуу мамлекет жашагандан кийин биз ошого көмүшкөн болуп биз жардам беришибиз керек да. Анан сырткары жарандык коом, бизде эң күчтүү жарандык коом. Ошол коррупция аралашкан маалыматтарды жарандык коом тастыкталып, ошол социалдык тармактарда көрсөтсө, аларга сөзсүз түрдө мамлекет тарабынан жардам болуш керек да, болуш керек. Анан сырткары бизге белгилүү журналисттер, блогерлер, мына ошону президент айтып атат, ушул абдан жакшы маалыматтарды мына көрсөтүп атпайбы? Мисалы, аны эч ким айтпайт, көрсөтпөйт, бирок биздин жарандык коомдун мүчөлөрү, белгилүү журналисттер, көз каранды журналисттер, мисалы ошол эле мамлекеттик журналисттер ар кандай передачалар аркылуу ошол маалыматтарды көрсөтүп атпайбы? Аларга мындай айткандай мамлекеттик деңгээлде жардам берүү максатында, же бир кандайдыр бир акчаларды, каражаттарды карап, ошолорго ошол материалды жасаганга, же иликтөө жасаганга
акча каражаттарды караганга ошол маселени каралып атат. Бул мен оюмча абдан жакшы көрүнүш. Анткени биз ушундай материалдык жагынан стимул деп коебуз, ушундай стимул болуш керек да мамлекеттик деңгээлде. Ошол антикоррупциялык ишкерлик кеңештин дагы бир жолу айткым келет, баарын биригип, мына кечээ биз көрдүк, бүт пары отурду. Бүт жарандык коом, бизнес өкүлдөрү, биздин мындай айткандай чет мамлекеттин өкүлдөрү баары отурду, мамлекеттик органдар баары отурду. Баары бир муштун болуп бир алкагында ошол тегеректе диалоговый площадка деп койсок болот, ошол площадкада биз көп маселелерди ортого салып, ачык айкын президент ар бир берген суроого жооп берди. Кечээки жыйын абдан жакшы жемиштүү өттү деп эсептейм. Жакшы, ушул жыйында мына сиз дагы ушул кеңештин мүчөсү катары өзүңүз дагы барып күбө болдуңуз. Анан ушул жыйында катышкан Кыргызстандын бизнес акыйкатчысы Робин Норт Смит дагы мына жемкорлук ар бир мамлекетте бар экенин белгилеп, ал коррупцияга каршы биргеликте күрөшүүгө өз күчүн дагы кошорун билдирди. Анан мындай кандай натыйжа чыгарсак болот, ушул тууралуу айтсаңыз. Биз дагы бир жол мен дайыма айтып келем, тилекке каршы ошол мыйзамсыз шайлоолор, коррупция аралашкан биздин чоңдор, ошону кесептен бизде 3 элдик толкун, 3 революция болду, эл тажап кеткен ачык эле айткандачы. Азыр мисалы убакыт келди, ошондой жаман мындай айткандай коррупция менен, жаман көрүштөр менен, мыйзамсыз шайлоо менен күрөшүп, баарыбыз бирге болуп ошолор менен күрөшүшүбүз керек да, ушундай убакыт келди. Анан бизнес омбудсмендин айткан баягы абдан мен толуккандуу колдойм. Анткени бүт мамлекеттерде ар кандай тармактарда, ар кандай деңгээлде коррупция бар экен тилекке каршы. Ушундай эле АКШ же Япония же башка мамлекеттерде да бизге көрүнбөгөн менен, билинбеген менен, бирок бар экен да. Муну дүйнөлүк атайын статистика бар, ошол жерде жазылган да. Ошол үчүн азыр жарандык коом бизде эң күчтүү жарандык коом деп эсептейм СНГ мамлекеттерде. Анан сырткары бизде эң ачык айкын мамлекет да. Бизде мамлекетибизде мындай айткандай бирөөнү басым же андай жок да. Мына бир жылдын ичинде президент ачык аянтка, ачык сөзгө, баарына сөздү угуп ушундай шарттар түзүп берип атат да. Ошол үчүн ушул убакыт келди да, азыр ошо антикоррупция ишкерлик кеңешинин алкагында баарыбыз биригип, кайрадан айткым келет, жапатырмак болуп, бир муштун болуп ошол жумуштарды алып барганга бүгүн ушундай убакыт келди да. Эң негизги биздин сынообуз бүгүнкү күндө бул 28-ноябрда болуп турган шайлоо, таза шайлоо өткөрүү. Анан сырткары мына абдан көп пландар бар. Мисалы кечээ эле айтылды, кайсы мамлекетте эл аралык соттон биз Мегакомду уттук. Уттук, мына 10 жылдын ичинде эл аралык сот чекит коюлду. Бизге өттү, мамлекетке өттү. Мына кумтор боюнча маселе. Эмне себепте кумторду көп суроолор болгон, көп текшерүүлөр болгон? Коррупция биринчиден. Коррупция. Ошол үчүн мына кумтордун айласында канча биздин мурунку премьер-министрлер, керек болсо президенттер, министрлер, депутаттар суракта жүрөт, камакта отурат. Тура турат эмеспи? Ошол үчүн мен оюмча мына ушундай чоң долбоорлор, мамлекеттик деңгээлде мамлекетке жардам берип турган долбоордор, кумтор, мегаком жана башкалар ошолор мамлекетке кызмат кылыш керек. Ошол үчүн Кудай буйруса биз да толук кандуу ишенебиз, кумторду да биз эл аралык соттон утабыз. Кудай буйруса утабыз и абдан жакшы жыйынтык болот, биздин мамлекетибизге, кыргыз элине жардам берет да Кудай буйруса. Айтканыңыз келсин. Эми Элкум мырза, сиз жогоруда мына Мегаком компаниясы тууралуу айтып өттүңүз. Ошол кечээки жыйында президент өзү дагы буга кененирээк токтолуп, эмне үчүн мына ушул 10 жыл аралыгына чейин сот бир жыйынтык чыгарбай келгенин ал коррупция менен түшүндүрдү, өзү факты көргөздү, бардыгын түшүндүрүп берди. Ал ачык айкын белгилүү болду. Эми соңку суроо болсун, мына ушул коррупция менен күрөшүүдө мындан ары дагы кандай иш аракеттерди жасашыбыз керек? Ар бир жаран алдыга кандай максат коюш керек? Биз өнүккөн жакшы мамлекетке жашашыбыз керек. Биринчиден ошого баарыбыз жардам беришибиз керек. Ар бирибиз патриот болушубуз керек. Мамлекет үчүн күйүп турушубуз керек да. Анан тышкары биз коррупция менен күрөшүбүз керек да. Мен оюмча бүгүн убакыт келди, президент айтып атат, мамлекеттик кызматкерлердин айлык актары көтүш керек. Сөзсүз. Биринчиден. Экинчиден, социалдык тармакта билим берүү системада иштеген, саламаттык сактоо министрлигинде иштеген ошол кызматкерлерге биз социальный статусту көтүшүбүз керек да. Социалдык жагынан жардам беришибиз керек. Андан кийин мен оюмча бүгүнкү күндө бизде бир шарт бар.
Кыргызстан бүт мамлекеттер караганда биздин мамлекетибиз, биздин жаратылышыбыз, биздин экологиябыз, биздин тоолорубуз бул деген эң биздин чоң байлыгыбыз ошол. Ошого туризм өнүгүшү керек да, бүт тармак боюнча экономика өсүш керек да. Ошол үчүн бүгүнкү күндө дүйнөлүк кризис болуп жатат. Чындыкты айтканда энергетика кризиси бул жалаң эле Кыргызстанда эмес, бүт дүйнө жүзүндө. Газ кризиси да ушундай. Бензин жетиштүү эмес, бүт дүйнө жүзүндө. Анан ушундай эле тамак аш дагы. Ошол үчүн биз баарыбыз ошол кризистерди өтүп, Кудай буйруса, таза шайлоолорду өткөрүп, биз кышты жакшы өтүп, баарыбыз мына 2022 жылды жакшы тосуп, ошого биз жардам беришибиз керек да. Биз бүгүн мамлекетке баарыбыз жардам беришибиз керек. Ушундай убакыт келди. Жок, бул менин ишим жок. Президенттер иштесин, министрлер иштесин деген принцип менен эмес. Принцип биригип, мына аны да президент айтып атат, ушундай аянча түзүлдү, кеңеш түзүлдү да, ошол кеңештин алкагында бизнес, инвесторлорду тартууга аракет жасап, биз бүгүнкү күндө мындай айткандай патриот болушубуз керек да. Башка суроо жок. Ошол үчүн мен да суранат элем, ошол биздин укук коргоо органдар жана мамлекеттик органдар иштегендер, алар да коррупцияны күрөшүп, коррупцияга жол бербей, мына ошол аянтачын пайдаланып, көп иштерди алып барышыбыз керек да. Бул биринчи жыйын. Дагы көп-көп жыйындар болот. Ал жыйындарда ар бир министрликтин жоопкерчилиги каралат. Кандай иштерди алып барып атат, коррупцияга каршы иштерди алып барып атат, менин оюмча пландар көп. Ошол планга караганда биз өзүбүздүн жумушубузду алып барышыбыз керек. Сизге чоң рахмат, айтканыңыз келсин, иштериңиз дайым ийгилик. Рахмат, чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда Маек программасынын бул сааттагы чыгарылышында биз антикоррупциялык ишкерлик кеңешинин алгачкы жыйынында президент тарабынан айтылган маанилүү маселелерге кеңири токтолдук. Биздин суроолорго Ички иштер министрлигинин коомдук кеңешинин төрагасы Ялкын Давутов агайыбыз жооп берди. Ал эми сиз көргөн Ала Тоо 24 маалыматтык каналы өз ишин улантат. Биз менен бирге болуп, дүйнөдө жана өлкөдө болуп жаткан акыркы кабарларга назар салып туруңуз. Кийинки эфирлерге чейин коштошом. Саламат болуңуздар.